родила, что ты говоришь, ты же еще много родила. Бирок ооба айтып атат. Сен көптөгөн адамдарды төрөдүң. Бирок О чем ты говоришь? Эмнени айтып жатасың? Это вместо Авеля, которого убил Каин. Это Ал семя. айтып атат. Бул Кабыл өлтүргөн Абылдын ордуна. И тут выходит снова это слово, и это значит идет дальше род семени, через который придет Спаситель. Жана бул көрсөтүп турат. Бул тукум аркылуу куткаруучу келерин. Его сын Сифа сын Нух, Енос, после него начали уже призывать снова имя Божье, начали опять жертву приносить после Сифа. Анын уулу Сиф, анын уулу Нойдун уулу Енос. Бул аркылуу куткаруучу төрөлдү. Сифа, сын Енос. Сифа сын Енос. Начали призывать имя Бога. Ошолор Кудайдын ысымын чакырып башташкан. Дальше шло через Ноя, потом через Сима. Нухтан кийин Сим. Потом через Сима Ибрагим, Авраам. Андан кийин Ибраим. В семени твоем благословятся народы всей земли. Сенин тукумуң аркылуу бүткүл элдер бата алышат. Опять семя. Потом через в Исааке наречется тебе семя. Не в Измаиле, а в Исааке наречется семя. Исмаил аркылуу эмес, Исаак аркылуу сенин тукумуң. И дальше семя идет через весь израильский народ, через Якова, Исаака, Исава, Якова, Иуду. И дальше идет. Жана бул тукум кийинчерээк Исаак, Жакып, анан кийин ошо Жүйүт аркылуу Израиль бүткүл Израиль элин аркылуу. Пока не родилось это семя. Бул тукум төрөлгөнгө чейин ушундай улана берет. И вот теперь пришло это семя. Иисус родился от Марии, от девушки. Эми ошентип бул тукум Иса, Мариям деген В этом семени не было греха. Бул тукумда эч кандай күнөө. Это был не от Адама. Бул Адамдан эмес болчу. И теперь интересно видеть одну историю еще. Когда Иисус стоит перед судом Пилата. Эми дагы бир окуяны карап көрсөк кызыктуу. Иса сот алдында, Пилаттын алдында турат. Там перед Пилатом все встало по роду своему. Пилаттын алдында бардыгы өзүнүн тукуму боюнча болду. Тут стоял один род, Иисус единственный род Божий. Бул жакта бир тукум, Иса жалгыз Кудайдын тукуму. А против него объединились все по роду своему. Ага каршы бардыгы өзүнүн тукуму боюнча Первосвященники, башка кызмат кылуучулар, священники, кызмат кылуучулар, народ эл, израильский, Израиль эли, оккупанты, римляне, баскынчылар, римдиктер, юстиция, Пилат, Пилаттын тармагындагылар, власть, бийликтегилер, Ирод, солдаты военные, аскерлер. Все встали в один ряд. Бардыгы бир катарга турушту. Все по роду своему встали. Ар бири өз түрү боюнча. Хоть они все разные были, они все одного рода были. Адам. Анткени ар бири ар кандай болсо да, бирок бардыгы бир катарга турушту. Анткени бир Адамдын тукумунан болду. Потом Пилат вывел самую вшивую собаку, самую грязную. Это был Варрава. Андан кийин Пилат эң жаман итке окшогон ушу Барабаны алып чыкты. И он сказал: выбирайте, вот и вот. Анан ал айтты: Иисус и Варрава. Иса же Бараба. Тогда первосвященники сказали: ошондо башкы кызмат кылуучулар айтты: это наш род, вот этот наш род, выбираем по нашему роду, по роду своему, мы все поруется по роду своему, выберите его, выберите Варраву. Анан башкы кызмат кылуучулар айтышты: мына бул биздин түрүбүз боюнча Барабаны тандагыла деп. Это невероятно. Бул ушундай таң калышты. Но перед Богом все выстроится по роду своему. Анткени Кудайдын алдында бардыгы өз түрү боюнча тизилип турат. Еще не было рода, только один был человек с родом Бога. Бир эле адам Кудайдын табияты боюнча. Одно семя было, только одно семя. Бир гана тукум, бир гана үрөн. Что надо сделать, чтобы с этого семечки выросло много семечек? Бул үрөндөн көптөгөн жемиштер өсүп чыгыш үчүн эмне кылыш керек? Надо посеять его. Урукту эмне кылыш керек? Иисус Себиш керек. Иисус говорит, оно должно впасть в землю. Если не упадет в землю, не умрет, то оно не оживет. Иса айткандай, бул урук жерге түшкөндөн кийин өлбөсө ал өлүп чыкпайт. Бог его посеял. Кудай аны септи. Он умер. Ал өлдү. Потом воскрес.
ал тирилди. и воскресли. Потом многие уверовали, новая жизнь начала размножаться. Во многих, кто его принял верою, все получали новую Божью жизнь. Андан кийин аны кабыл алгандардын бардыгы жаңы өмүргө, жаңы тирилүүгө ээ болушту. Жаңы табиятка ээ болушту. Много семян произошло от одного нового. Бир үрөндөн көптөгөн үрөндөр. Это благая весть. Бул жакшы кабар. Аминь. Аминь.